Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, ассаламу алейкум, достор. Бул чыгарылышта, туугандар, биз Оштун ипподромунан Чемпион деген тору кашка чоң аттын маалыматын алуу үчүн биз Кадыш акеге келип калдык, туугандар. Кадыш акенин ушул атынын мүнөздөмөсү айтылат. Тору Чемпиондун кандай экенин азыр алдыда көрүп, толук маалыматты сиздерге алып берели. Аттын мүнөзү, өзүнүн улакы болгон өнөрү, чабылып жүрөбү, бул аттын каяктан келгендиги тууралуу көрүп, угуп, атка баа бериңиздер. Андыктан, туугандар, биз баштадык. Кадыш ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кадыш ака, жакшысызбы? Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы, ака? Кудайга шүгүр. Бүгүн Чемпионду сатууга чыгардыңыз. Чыгардык. Бул өзүңүз багып жүргөн атпы, ака? Өзүм багып жүргөн. Каяктан келген ат, ака, бул чоң ат? Россияда кунанды алып келип бергем. Россиядан келген кунан малында? Кунан малында. Азыр канчага толду, ака? Азыр мына 7ге толот. 7ге толот. Жазда. Ошондо 5 жыл багыпсыз, ака? Кол бала экен да, почти. Кол бала. 5 жылда, ака, кандай чаба атасызбы? Улака кирген немелер кандай? 4 жашында бир улакка бердим. Ошо 4 жашында чабылган. Жакшы. Ошондон бери чабылбай атат, чапкан адам жок. 4 жашында чабылган. Ошодон бери, 3 жылдан бери эмне, жеп эле турабы азыр, ака? Жеп эле турат үйдө. Үйүргө чыктыбы? Эки бээме койдум. Эки бээңизди койдуңуз. Колдо. Нары бери бир бастырып неме кылчы. Быйыл, кудай кааласа, тууйт. Бээлериңиз тууйт. Токтотуп турду, а? Жакшы, бул эми Россиядан келгенде кандай порода деп келген, ака? Бул полутяжка. Полутяж. Русский эме менен. Чатышкан. Менен. Боюнун бийиктиги канча? Бир 65тен жогору да. 65 жогору. Чоң ат экен өзү, а? 4 жашында чабылганда кандай немелер болду, ака? Расам жакшы чабылды. Жакшы чабылды. Кириштери жакшыбы? Кириштери баары жогу. Ошондон бери чабылбай турат да. Ат таза экен да анда, а? Таза. Таза. Жоош, 5 жашар неберем бар, кыз. Ошо менен жүрө берет. Ал эмнеде жүрөт ал эле. Жаш бала мингенге да жакшы экен да. Үркпөйт, сүркпөйт, машинеден коркпойт. Такабайм жоош. Кароого кандай, ака? Кароого. Анда чөп салып, Жоош, эч эме этпейт. Жакшы экен да, а? Адамга жакын. Адамга жакын. Тарбиясын жакшы бергенсизби? Ооба, тарбиясы жакшы. Тарбиясы келген. Мына, достор, Чемпион дейт. Бир кагып койчу, эки жака. Эме кылчы. Камчыны кандай, сүйөбү, сүйбөйбү, ака? Камчыдан өргүдө коркот. Өргүдө коркот. Тездиги, Оне кой, бир чабап келиң, ойносун ол саатта. тездиги кандай, ака, тездиги? Эме дагы жакшы. Аңгал паңгалдан карабайт. Катуу чуркайт. Ошо малга эле менен мунучу. Суу элек бул бирок. Сууту жокпу? Жок. Буну раса күчтүү бир балбандарга берип неме кылса, кудай кааласа, жүрөгү толуп, ака. Ооба, толук. Киришинде айыбы жок, а? Жок. Чыгышында. Жума, нарактан чакпын, нарактан. Нар арактан келсин, нар арактан. Жума, ооба, нарактан кел. Повороттору хам жакшы. Өзү мындай чоң, жоон болгону менен жеңилдигине кандай неме кылса? Жеңил да. Жеңил атпы? Суу тулбай турат да боюнча. Минген адам жок. Мен анча жерден мал салга минип коем. Басыгы жакшы. Башы жакшы. Ошол жерден кое берчи. Үркпөйт. Үркүш бүркүш жок. Эч эме. Үркүш жок. Машинадан үркпөйт. Я машинасы менен вообще үркпөйт. Тормозу хам жакшы. Оозу жумшак. Оозу жумшак. Эмеси деле жок. Жеген ичкенине сөз жок. Анда гап жок. Эки жака буруп койчу, оңго, солго буроолорун көрөлүчү. Бияка. Оңго буруп кой. Буроолору бирдей, а? Раса миниш керек экен да атты, ака, а? Минип суутун берип. Жок. Балам Россияда. Балаңыз Россияда. Эми ден соолугуна бир баа берели, туягынын тазалыгы кандай экен? Таптаза. Таптаза, ака. Тебеленгени хам жок. Шишик пишик андай нерселери жок. Жок, шишик пишик эч бир жок. Такага жоош. Така жоош. Бир эмес айыбы бар. Алиги жем чөптөр менен мына эшикти такылдатып атам, тушап коем. Жем чөптүн эмеси келгенде тепкилеп коюшат. Талкалайт экен да. Тушап койсоң, тура берет. Тепкиленбейт. Мына, достор, чоң ат издегендер болсо, нары бастырчы, ака. Дагы бир кое берсек, кандай болот? Боло берет. Дагы болобу? Жума, коркпой эле отуруп чаап келген ошол жактан. Ошол жактан дагы бир кое берген. Мына, достор, аттын чапканына дагы бир жолу баа бериңиздер, андан кийин баасын айталы, туугандар. Ака, баасын айта бербейсизби азыр? Канча деп койдуңуз? Таза чоң ат издегендер сиздин номериңиз менен байланышсын, эгерде келишип калсаңыздарчы. Канча деп коесуз? Баасын 8000. 8000 дедиңиз. Шүпенеп калма. Жолу болот, а? Жолу болот. Аттан эч бир айып таппайбы, ака? Жок, айып жок. Айыбы жок. А, ошол жерден кое бер. Просто жөн эле турат да жеп. Жакшы колго барса, бир жакшы ат болуп береби, ака? Ооба. Болду. Мына, достор, кайсы номерге чалыш керек? Номериңизди айтсаңыз, ака. 52 менен. +996 552 63 63 43 43 00. 00, а? Токто, ошол жерден бир дыханиясын угуп коелучу. Дыханиясы жакшы экен, а? Турат да, бул минилип элечи. Суу ичиш керек. Болду. Бир арака жылуулатып койгун, кагып кагып. А, бияка. 8000 соода жүрөт, ака, а? Болду. Андыктан, туугандар, номерлер экранда, ат жаккан болсо, Кадыш акеге чалыңыздар. Базарыңыз берсин, ака. Болот.